Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Сокулук мал базарындабыз, достор. Мына, бүгүн апта күнүнө жекшемби, 19 октябрь 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз. Элди караңыздар, достор, бул жер кой базар, көрдүңүздөрбү? Кой базар. А бул ылдый жагы, мыякта жылкы базар. Мына, бул жак жылкы базар, анан моякта уй базар. Мына, сиздерге экинчи чыгарылышта кой базар тартып көргөзөм, достор. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар. Чүй, биз мынаяктан баштайбыз. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Шеф, алдыңызбы? Канчадан болду? Иә? 12. 12 миңден алынып тур. Мына, ургачылар 12 000 сомдон. Азыр мындай ичинен кирип сурап чыгайыкчы. Буякта короолордон чарба койлорду тарт, арашанды ким алмак эле деп. Канча бу? 25 000. Козу экен, козу 25 000 дейт. Мына, ургач козу 25 000 сом. Канча болду эчки? 7200. 7000, а? Мен тартпа дейт. Көз лицоңуз түшпөйт э. Мына, 7200гө алыныптыр ушул эчки. Так, кочкор, мынакей кочкор. Кочкор канча? Кимдики, кимдики деп үч жолу сурап алып кетебизби? Так, мунун ээси жок. Булар канча экен, шеф, сиздики? Так, мунун ээси жок экен. Мына, мынакта афгандар турат го, афган. Афгандар канчадан, сиздики? 70. 70 000. Канча тиштер булар? Тишини билбейбиз дейт. Так, бул төрт тиш экен, 70 000, беш баш. Бул эмне деген кочкор экен? Муну караңыз. Нормально, жакшы. Канча сурайсыз? 70. 70 000 дейт. Башкача экен мордасы. Булар канчадан? Мында ээси жок, ээси жок. Эң кымбат, эң кымбаттары тартайыкчы. Ой, эчкилер канчадан, кимдики, канчадан? А, билбедиңизби? Билбей десем, меники деп. Канча болду козу? А, 17 000 дейт. Yo, могу козулуу кой канча? Кимдики экен бул? Базар аламы. Так, мунун козусу сиздики, ушак? Канча бул козулуу кой? Сатылып кетти. Охо, бул сатылып кетти. Канчадан кетти? Эки кой 75 миңден кетиптир. Бул эчкилер канчадан экен? 20? 20дан кымбат го. О, мына элита арашандар. Кайрадан келип арашанга такалып калабыз. Эки тиш. Эки тиш. Кулагы канча? 22би? Эчки канча болгон болду? Эчкилер 7,5дан болду. 7500 болуптур. Эки тиш, базар аламы. Я, бунун параметри кандай, шеф? 90, 90. Бою 90, 22 кулак, линиячы? Линия эменики. Токмоктон бүгүн керемет чалдым. Керемет чарбадан. Мына. Точносын унутуп калдык. Жакшы. Мунун баасы канча? 150 миң сом. 120 берди. Так, бул каштан дейм. Койлор канча, кара кой? Гисар. Кеништен келген. Рейна Кенч. Гисар койлор экен. 50 миңден сурап атам, бооз дейт. Кандай кочкордон качты? Арашандан качкан. Мына. Так, 3, 6, 9 баш, а? 10. Бирөө жатып алган. 10 баш экен. Булардын тиштери кандай? 6, 4, 8. 6, 4, 8 тиштер. Базар канча берди баа буларга? 38ден бербедиңиз. Жакшы, канчадан болот? 43төн болот экен. Номер калтырыңыз анда. 0550 17 89 56. Мына 10 баш гисар бар, бир кой, бирөө арашан. Общий 11 баш, а? Соодаңыз берсин, жакшы сатыңыз. Мына эчкилер келди мына. Я булар лейлекке кетеби? Баткен лейлекке кетет экен. Так, дальше кеттик. Бул улак канча экен? 35 миң. Бул эмне деген порода? Ассалому алейкум, кандай? Жакшысызбы? Мына. Моунда болгон улак. Бул эркек ургачы экен. Эркек, теке. Не деди породаңыз? Нубийский порода мына. Чоң кочкорлорду түзөт го. Ал кочкор канча, бул козу кочкор? 50. 50 миң сом дейт мына. Жакшы. А могу светлыйчы? 45 миң сом. Моунда болгон. Я теке канча, теке? Эчкиби? Мүйүзүнө караган. Канча? 10 миңге алынып турат. Ошол эчки. Мына кочкор 45. Я могу текени канча дедиңиз, шеф? 35 миңден. Мына кулагы арашан кулак экен, а? Бул кочкор дагы барбысыз, а? Бул канча тиш болду кочкор? Жаңы эки тиш. Жаңы эки тиш. Так, параметри кандай мунун? Кулак 20 плюс, бой 95. 95, кулак 20 плюс, жаңы эки тиш. О, куйрук линиясы бар, а? Линия Султан. Линия Султан дейт мына. Баасы канча мунун? Баасы 150 миң сом дейт. Мына. Достор, номер калтырыңыз, чаладан албапсыз, мени урушат. Телефондан. 77 777 22 22 00 00 63. 63, достор, чаласыздар. Күндө бар. Наркы улак, наркы эки козу кочкор, бул кочкор. Шунун ээсинин номери. Я булар отборный экен, а? Баары козубу? Баары ургач козулар, достор, мына. Арасында үчөө кара, бирөө цезий деп койгон булар. Мына цезий. Калгандары бренд цветтегилер. Булар тиш буз элек. Параметрлери кандай болуп калат? Параметри. Кулактар 18ден 20га чейин. Кулактар 18ден 20га чейин. Бойлору 70тен кандай 80ге чейин. 75тен 80ге чейин. 75тен 80ге чейин. О, 80ден жогору даже. Жакшы, барынын линиясы бар, а? Чип барбы, жок булар? Баасы канчадан канчага чейин? Баасы 40тан 1000 долларга чейин. 40тан, мо 40 кандай? Бул 40 миң. А 1000 долларды кайсы? Мен круговой майдалар 1000ден алдым, ал 2000. Ол 2000 мына. Калгандар круговой 1000 доллардан дейт. Жакшы, номерди айтабызбы? Клиенти барбы? Макул, соодаңыз берсин. Жакшы. Отборный экен. Жакшы. Я мо кой канча экен? Козусу мененби? Канчанчы кой, канча тиш кой? Уйду сурагандай сурап атам го. Алты тиш кой. Козусу менен экен. Баасы канча? 300 миң сом. Базар канча берди баа? Берди, берилек. 190 миңге бербедим дейт. Мурунда болгон алты тиш. Кулак 21 чыгабы койдун? Жакшы. Козунуку 20 экен. Анда болгон кой. Көрдүңүздөр. Сенде канча? 30. 30? Чистый арашан экен мына. 30 миң сом дейт. Так, дальше кеттик. Ассалому алейкум. Так, мынакей ургач козулар. Булар канча айлыктар? 6, 7. 6-7 айлык. Могу үчөө ургачыбы? Үчөө ургач, үчөө эркек. Бирөө кара экен мына. Булар канчадан эми? Булар болуш 15,5, булар 17. Козу кочкорлор 17ден, булар 15 500дөн дейт. Мына мондай болгон козулар, достор. Номерди айтасызбы? Айтыңыз, сурайт. Сурайт. 776 24 11 79. Достор, чаласыздар. А могу эчкилер канчадан экен? Эчкилер 8,5, 8. 8500, 8000 сом дейт мына. Достор. Эчкилер. Макул, соодаңыз берсин, жакшы сатыңыз. Так, дальше кеттик. Мына кочкор, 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 кочкор. Ургачылар, козулар. Я, ургачы эркек булар. Я, Бар, үчөө, бешөө бар, беш кочкор. Бешөө эркек. Канчадан баасы? 12 500. Булар да ошондой баабы? 11ден алат. Булар 11ден. Ургачыбы? Ургач. Ургачы 11ден дейт. Так, ой, эгиз козусубу? А, эки кой канчадан булар? 160 миң. О, койлор канча тиштер? 160 миң, 8 тиш. Узун экен бирок, лимузин. О, козулар сурайыкчы, козу. Ассалому алейкум. Эркек ургачылар булар. Ургачылар. Канчадан? 12 миң сомдон. А, булчу? Бул да. Булар да ургач 12. Булар эми точно кайсы канча айлыктар? 5 айлыктар. Кеми барбы, жокпу? Кеми болот экен. Канча баш общий биякта? 42 баш. Доставкасын уюштурасыз. Бул жерден машинага саласыз. Өзү төлөп түшүп алат да. Алам деген кишилерчи. Номерди айтыңыз анда. 0505 36 90 95. Туура айттымбы? Мына, достор, чаласыздар. Соодаңыз берсин, шеф. Мондай болгон ургач козулар. Издегендер көп эле. Так, афган. Кочкорлор кимдики? Э. Ассаламу алейкум. Полный жыйнап келипсиз да? Цвет караңыздар. Бул не деген кошо? Канча тиштер булар эми? Эки тиштер. Баары эки тишпи? Параметрлер кандай? Канчада? 20дан жогору болот. Канча? Круг 60тан берет. Круг 60тан. Баш бар 60та. 7 баш дейт мына. Экөө сатылып кетти. Экөө сатылдыбы? Эң жакшылары сатылды да. Жакшылары жакшы баага кетти. Жакшылары жакшы баага кетти мына. Так, базар канчадан сурады баа? Берип атышат арганда. Берип атышат, а? Жакшы. Бул кругка канчадан бересиз сен? Бере турган жериңиз. 55тен болсо берип салам. Мелбург Гулливер 80. Мелбург Гулливер 80 деген линиянын кочкорлору. Номерди айтыңыз анда. 509 509 20 20 03 93. Мына. Так, мынакей арашандар, ургачылар, достор. Ассаламу алейкум. Канчадан канчага чейин, шеф, булар? 2000 доллардан 5000 долларга чейин. Доллар менен айтпай, сом менен эле айтпайсыңарбы дейт. Сом менен айтылганда кымбаттай болуп кетет да. Ошон үчүн доллар менен. Кайсы боолар канча тиштер, шеф, булар? Чоңдор. Ой, эки тишпи? Боозу эмне бул? Жок, кочкор менен жүргөнбү? Жүрө элек дейт. Ол бооз, а? Бул канча тиш? Ол бооз. О, мына. А козулар канча айлыктар точносы? 5 ай, 5, 6, 7. Кулактар баары эле 20, 20 плюс экен. Мынакей. Булар линиясы бар да баары. Жакшы, бүгүн соода болду, боло элекпи? Сурап атышат, а? Мен көп сүйлөбөй, номерди бериңиз сразу эле. 0502 92 98 08. Мына, достор, чаласыздар. Толук маалыматты алсаңыздар болот өзүңүздөр. Я, койлор канчадан болду алар? Я. 13. Ургач койлор 13төн болуптур. Мынакта эчкилер. Койлор мал базарда вообще көп. Койлор канча экен шулар? 20 миңден деп атам. 20дан. Тиштери кандай? Төрт тиш болуп калды. Төрт тиш койлор мына. 20 000 сомдон. Шеф, ассаламу алейкум. Канчадан сурайсыз? 18ден. 18 000. Курук па? Жок, курук дейди, 17. Ба. Булар бар 16. 16, 18, 16. Ургачы эркек, бычма аралаш экен, э? Ургачы эркек, бычма аралаш. 16дан 18ге чейин. Баасы. Жакшы, жакшы, жакшы. Эчки, улак. Ушул канча экен, ушул эчки? Ассаламу алейкум. Күнүгө тартам сизди. Кеми бар экен. Ушул токол канча ушул? Ушул токолду жетиге берип атам. 7000ге дейт. Мына эң кымбаты канча сом? Мен тартканчы. Мени хам тартып кой дедим мына. Мына. Эң кымбаты канча сомдук? Эң кымбат 10 000 сом. 10 000 сомдук. Серкелер экен. Жакшы. Ушундайлар кымбат. Номерди айтпайсызбы? Номер сурап. Жок, бул башка видеодо. 709. 0709 37 09 04. 09 04 дейт. Достор, чаласыздар. Жакшы, о койлор. Чоң койлор, таксырда бар экен да. Азыр азыр. Я, таксыр, козулар канчадан? 9000. Бул баягы романовский эмеспи? Билбейбиз дейт. Могу козулар 9000. Шоколад экен. Бул чоңдорчу? Чоңдор 25тен. 25 миңден. Семиз эт. Этке мына, достор. Мындай баалар. Байка жемге. Жемге таштай турган койлор биякта экен. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Төгөрөк тиштер, байке. Оптом бул жерде азыр 20 баш бар, если дагы кой алам десеңер, 50 баш, 100 баштан да бар үйдө. Үйдө 50 баш, 100 баш да бар. Ал жерде азыр 20 баш. Азыр 20 баш бар. Тиштери төгөрөк. Тиштери төгөрөк. Баасы 14 миңден. Баасы 14 миңден экен мына. Келишим болот если. Дагы кеми бар. И кеми бар, келишим болот. Келишим болгондо кандай варианттар барбы эмне? Вариант жок, только наличка эле. Баасын кичине түшүп беребиз да. Түшүп беребиз, а? Дегендер 50 баш, 100 баш алам дегендерге кичине түшүп беребиз. Тандап алса да болот. Тандап алса да болот. Тандап алса да болот экен. Количество издесеңиздер, бар экен, достор. Телефон Мына. номерди айтайын. Номерди айтыңыз, э. 0500 0500 21 21 90. 21 21 90. Достор, чаласыздар. Кой количество издегендер. Мына козу кочкорлор экен. Козу кочкорлор канчадан? 19 миңден. Круг 19 миңден дейт мына. Кичине кымбатыраак бул. О, токту канча экен? 25 миң. Так, бул он кочкор экен десем, кой экен, а бул. Канча экен бул кой? Ошол койду 45ке сурап атам, төрт тиш кой. Төрт тиш кой 45 миң. Кочкорчу? Кочкорду 45ке сурап атам. Бул да 45 миң. А могу жакта койлорчу? Арасында бир чоң кочкор бар экен, а. Чоң кочкор бар. Арасында койлор 26дан курукка сурап атам, чоң койлор. Чоң койлор, булардын тиштери кандай? Турган койлор. Тиштери төрт тиш, алты тиш, сегиз тишке чейин. 4, 6, 8 тишке чейинки төл бере турган койлор экен да Төл негизи. бере турган койлор. Мына өтө чоң чоң койлор. Баасын канча дедиңиз эле? Баасын курукка 26дан деп атам. Курукка 26. Тандамай кач 2 3 салам, 5 салам деген. Тандамай, ошо тандаганына жараша, эми асты тандагандарынан үчөөнү алам десе, 32ден берем. Асты тандамайга 32ден болот. А могу чоң гигант кочкор? Гигант кочкор бул койго кошконго айыл калып кетип баратты мына. Канча бул? Баасыбы? Сатылбайбы? 100 миң дейт. Мына. Онда номер калтырып кетиңиз. 709 0709 57 57 02 02 72. 72. Мына, достор. Чаласыздар. Мынакей. Я, чарба койлор канча, таксыр? Ассаламу алейкум, кандайсыз? 12 миң сомдон. Ассаламу алейкум. А козуларчы? Пучма козулар бар 15тен. Булар пучма козу 15тен. Булар 12ден. Тиштеричи? Тиштери тишке токтогон койлор. Тишке токтогон. Могу козу канча мисалы? Ошол 13кө болот, семиз козу. Ошол семиз козу 13кө болот дейт мына. Ондогон койлор. Канча баш бул жерде? 15 баш. 15 баш. Тандаса болобу? Жок, курука булар. Курука. Кеми барбы, жокпу? Кеми болот. Кеми болот. Номерди айтыңыз анда. 700 36 20 53. 36 20 53. Достор, чаласыздар мына. Курука. Ошо козда кирип кетеби курука? Мал кирбейт. Кошуп жибербейсизби аны? Жок, кошулбай калат. Кошулбай калат экен. Мына. Чалып сурайсыздар, достор. Ушундай болгон баалар бизде. Ой пикирлерди комментарийде калтырыңыздар. Кандай экен? Е, ассалам алейкум. Козу кочкорлор экен. Булар быйылкылар да баары. Же тиш бузду? Жок, козулар. Козулар, а? Канча баш? 20. 20 баш. Баасы кандай? 20 миңден. 20 миңден. 20 баш 20 миңден. Кеми барбы, жокпу? Кеми бар. Вариантчы? Вариант дагы бар. Вариант дагы бар экен, достор, мына. Машинага вариант. Машинага дейт. Мына. Жакшы машина болсо алмашам. Соната дейт мына. Номер жазың. Айтыңыз сразу. 0779 779 339 339 3-тен 0. 3-тен 0. Так. Доставкасын уюштурасызбы? Уюштурам, любой жерге. Любой жерге уюштурам дейт, достор, чаласыздар козу кочкор издегенде. Основной бренд цветтегилер экен. Мына. Койлор кимдики экен? Ассалам алейкум. Калайсыз? О, гигант койбу, кочкорбу? Кой. Опа, мына матка экен. А бул кочкор экен, а? Эки тиш го дейм бул. Эки тиш. Кой канча тиш бул? Кой төрт тиш. Төрт тиш. Мунун параметричи? Кулак 20, бою 90 плюспу? 90 плюс. 90 плюс. Тиши кандай? Төрт. Төрт тиш. А буларчы? Кыркылган койлор да жанагы. Кыркылган. Менен бүт. А могу кыркылбагандарчы? Жок, алар алынган койлор. Булар кыркылган койлор сатылат. Кыркылбаганы сатылбайт. Мына. Канча баш бул жерде кыркылгандар? Жети баш. Баасы канчадан? 150 миң сом. 150дөн. Бүт линиялары менен. Чип да бар мына. Чиптери жок, линиялары. Линиясы менен, а? Булар бойлору кандай болуп калды экен? Бойлору 85, 86, 90го чейин. 90го чейинкилер экен. Кочкор менен жүрдү, жүрө элекпи? Жүрдү. Жүрдү дейт мына. Жакшы, базар канча берди баа? Баа пока берип атат, бербей атабыз. Пока 120дан берип атат. Берип атат, бербейбиз дейт. Жакшы. Анда номерди айтыңыз сразу эле. 707 707 27 27 28 28 38. 38. Мына. Достор, ушундай баалар. Биз видеону аяктайбыз эми. 2 саат болсо да тартып бүтө албайбыз вообще. Лайкты басып колдоңуздар, каналга катталууну унутпаңыздар.